Терме тезек, келме кезек дегендей эле, фура автоунааларына келип жеттик. Головкасы, так, көрдүңүздөр, дөңгөлөктөр, состояние жакшы, ушундай көрүнүштө, туугандар. Ички салонуна боюм жетип экен, көрдүңүздөр, туугандар, көрүп алыңыздар. Фура айдап жүргөндөр болсо билет кандай автоунаа экенин. Кыргызстанга растаможка болгон, цена келишим баада дейт. WhatsApp номери 0550 21 14 50, 0707 77 82 82 номерлерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Андан кийинки биздин, так, головка фура автоунаабыздын бири. Так, ушул жерде маалыматтардан көрсөңүздөр болот. 48 500 доллар сурап жатат экен, растаможка болгон. 0550 11 19 00, 0555 73 13 27 номерлерине байланышыңыздар. Салонду көрсөтө кетсем, спальный бар, барысында эле. Аркасынан көрүнүшү, туугандар. Булар боюнча толук маалыматты билбейм, бирок көрсөтүп бергенге аракет кылайын. Андан кийинкиси, туугандар, так, ушундай көрүнүштө. Толук маалымат: ДАФ 95 530, 2004 жылкы, автомат, келишим баада. 0553 53 57 57, 0772 53 57 57 номерлерине байланышасыздар. Жактан көрүнүштөр, туугандар. Renault 440, 900 000 километр жүрүптүр, туугандар. 2016, автомат. Так, 2011, 706 41 31 68 номерлерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Бул прицеп менен экен. Көрдүңүздөр, туугандар. Чатырда сонун, айрылбаган автоунаа экен, туугандар. Турганына көбүрөөк болуп калыптыр. Мүмкүн, биздин аркабыздан сатылып кетсе жакшы. Андан кийинки, так, экөөнүн бир эле көрсөтпөйм, туугандар. Бул аркасынан көрүнүшү, туугандар. Ошонун жанында турган фуранын аркасынан көрүнүшү. Экөөсүнүн ортосунан эле кирип барабыз, мынакей. Ушундай көрүнүштө, туугандар. Эки ок менен бир коён ат дейт го. Ошол нерсени пайдаланганга аракет кылалы. Бул Volvo экен, бул. Так, Renault дейби. Ошол сыяктуу Volvo автоунаасы, туугандар. Толук маалымат жок. Ушул жерде турган номерлерге байланышасыздар. 566 77 42, 777 66 77 42 номерлерине байланышасыздар. Ал эми азыркы эле көрсөтүп берген автоунаа Renault Premium, 0553 45 20 20, договорный, хозяин жок. Ошондуктан толук баасын биле албайбыз, туугандар. Бул жактан көрүнүшү, көрдүңүздөр, туугандар. 0513 03 33 номерине байланышасыздар дагы, толук маалыматты сурай бериңиздер, туугандар. Сапсары аябай сонун түстө экен, көрдүңүздөр. Эми аягына чейин эле барбай эле коеюн десем, бул жакта прицеби менен бар экен, туугандар. Дал ушул прицеби менен сатылат болуш керек. Коюп коюптур. Көрдүңүздөр. Аябай эле узун болуп калат экен. Көрдүңүздөр, каякта жатат баш. Аркасынан көрсөтүп коеюн. Прицептин ичи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 метр экен. Прицеп эле. Көрдүңүздөр, туугандар. Volvo автоунаасы аябай Кыргызстан боюнча популярдуу болуп келаткан автоунаалардын бири. 2009-жылкы, 2000 прицеп, 2013, 130 куб дейт. 0557 87 90 09 номерлерине байланышыңыздар. Так, туугандар, катачылыктар болуп жаткан болсо, кечирим сурайм. Албетте, мүмкүн болушунча тартып бергенге аракет кылам. 0550 57 77 78, 0550 70 04 44 номерлерине байланышыңыздар. Дал ушул автоунааны алыңыздар демекчимин. Бул жактан көрүнүшү. Вольволор негизинен эле Кыргызстанда аябай хит болуп жатат азыр. Аябай бышык, сонун автоунаа экен дешип атат. Андан кийинки автоунаа, туугандар, Renault Премиум дейт. Так, автомат коробка экен, 2011, 36 000 доллар сурап жатат экен. Плюс бул прицеби менен, туугандар. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, прицеби менен бир канча болуп кетет экен. Караңыздарчы, ортосунда где-то 1 метрдей ачык. Мындан кийинкиси уже запаска баллондар менен бар. Көрдүңүздөр, туугандар, мынакей аркасынан көрүнүшү. Анан бул прицепте сатылат окшойт, туугандар, же головкасында эш чыгып калып кетип калганбы деп эле тамашалай берсе, дал ушул прицеп сатылат. Маалымат кагазы могул жерде экен, туугандар. Ушул жерден чалып алсаңыздар болот. Сары головкасы бар. Байкелер, издеп жаткан болсоңуздар, анда таптыңыздар, туугандар. Ылдый жагынан көрүнүшү. Көрдүңүздөр, ичин көрсөтүп коеюн бир. Мынакей, туугандар, каякта жатат аяк. Чатырлары жакшы. Сонун. Андан кийинки биздин фура автоунаабыз. Көрдүңүздөр, туугандар. Тент, чатыр жакшы. Ал ушундай көрүнүштө. Дөңгөлөктөр деле жакшы состояниеде. Көрдүңүздөр, туугандар. 460 дейт. Алар эмне экенин билбейм. Volvo, туугандар. Головкасы Volvo. Volvo кызыккандар аябай көп биздин Кыргызстанда. Так, номерлерин 507 93 93 30 номерлерине байланышасыздар. Ушуну менен бүгүнкү фура автоунааларын тартууну жыйынтыктайбыз. Эң акыркысын могу жерде турган өзгөчө головка менен аяктап коелу. Так. Айтмакчы, туугандар, могу да сатылат экен. Прицеп плюс моундай грузовый. Көрдүңүздөр, туугандар. Охо. Сиздер буну алып алсаңыздар. Аябай чоң. Дээрлик менин боюм менен бирдей десем да болот бийиктиги. 14 500 доллар. 708 менен 73 80 79, 705 91 95 51 номерлери, туугандар. Андан кийинки мен кызыгып келаткан могу головка кандай машина болот экен деп келип аткам. Квадрат экен. Renault 520, 29 500 доллар, туугандар. 2011 жыл. 700 менен 39 66 66 номерлерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Өйдөсүн көрдүңүздөр, туманниктерин. Ички салонун көрсөткөнгө менин боюм жетпейт, туугандар. Аркасынан көрүнүшү. Кондиционер бар, по-моему. Аябай сонун окшойт. Өзүнчө бир эме чыгарып коюптур мондай, көрдүңүздөр да. Аркасынан көрүнүшү. Ушуну менен, туугандар, фура автоунааларын, грузовой автоунааларды тартууну жыйынтыктайбыз. Кийинки жумада көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.